Аузубиллахи бисмиллахир-рахманир-рахим. Аламдардын нээси болгон Аллах субханаху ва таалага бүгүнкү берилген мүмкүнчүлүк үчүн чексиз мактоолор айтабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар айтабыз. Андан соң саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кеттик демек. Айдар Айдаров саламу алейкум дейт. Ва алейкум ассалам. Ариет Айбек ассаламу алейкум дейт. Алейкум ассалам. Исхак Аскаралиев саламу алейкум. Алейкум ассалам. Бакыт Данилуулу. Үсен Жардамов саламу алейкум дейт. Алейкум ассалам. Самат Мамадалиев, Атабек Түмөнов Москвадан салам айтып атат. Бакыт салам айтып атат. Атамбаевдин законго баш ийбегенине кандай карайсыз? Жаман карайм, туура эмес. Президент болобу, ким болгондон катгый назар мыйзамга баш ийиш керек. Мен катардагы бир атуулуу катар айтам. Мыйзамды өздөрү жазды. Өздөрү баш ийбесе, өзү бийликте турганда аткарып, анан өзү бийликтен кеткенден кийин мен досум сатты деп аткарбай койсо, ал демек мыйзам болгон эмес. Же мыйзам болсо, анда ал өзү туура эмес. Мыйзам атуулуу болгон иши билбейм. Мен ансыз деле биякта өтө маанилүү иштер бар. Алардын өздөрүнө мурдакы президент, бийлик, азыркы президент жана мыйзам маселелерин өздөрүнө калтыралы. Балким ал боюнча өзүнчө бир сөз кыларбыз. Билесиңер, мен мындан 2 жума мурда ошол жана Кой Ташта күдүң болуп аткан кезде бир видео жаздым эле. Ошо тартып монтаждап эфирге чыгарайын деп турган чыгарган жок элем. Негедир жүрөгүм ушу жол бербеди да. Ушу эл мен адатым эмес, анысына эл удургуса эле тура калып, элдин артынан капыр-бубур болуп эле кетип калган мен адатым эмес. Бирок ошол жерде бир оюм бар деп. Бул маселени орус президенти Путин чечет деген. Кече мен Facebook'tan бир жанагы ким бар го, ким эле Равшан Жээнбеков деген ушул ойду айтыптыр. Демек, мен сөзүм жөн болгон жок. Демек, саясатчылар айтып атса, жөнөкөй катарда журналисттин да бир парасаты жеткен окшойт бул маселени. Же Путин телефон чалып, бар тиги мыйзамыңды бузба деп урушабы, же азыркы президент алдаган тим кой дейби, же кама дейби билбейм. Ушул Кыргызстандын чыныгы саясатын эгер сырттан жүргүзүп аткан болсо, менин оюмча, демек буну Путин чечет. Ассаламу алейкум дейт Мунарбек. Москвадан салам айтып атат. Санкт-Петербургдан Үсен Жардамов, Өмүр Сарыташ дейт. Өмүр Сарыташ. Саламу алейкум, алейкум салам. Атабек Түмөнов, Кулмурда Малаев, Жыргалбек Токторбаев бизге салам айтып атат. Самат Мамадалиев, илим алайын дедим эле, буйрса дуа кылып коесуз. Аллах сизге билимиңизди насип кылсын. Бүгүн урматтуу туугандар, мен мурда да айттым эле, мен эфирге азырынча 1 жарымды бул түз эфирге чакыргым келбей калды. Анткени кандай деп айтсам, бул түз эфирге чакыруу менимче өзүнчө бир техникалык талаптарга жооп берген бир павильон студияда болуш керек окшойт. 2-3 камера иштесе, профессионал топ иштесе, бул жерде жөнөкөй кадимки эле катардагы биздин бир камера, анан бир-эки компьютер менен эфирге чыкканбыз. Бул бир гана сиздер менен болгон 1 сааттык менин баарлашуумду тейлегенге араң күчү жетип атат. Ошондуктан балким башка бирөөлөрдөн интервью алышты, биз өзүнчө уюштурабыз деген оюбуз бар. Бир жумада бир жолу сиздер менен ушинтип баарлашып турганга биздин ушул мүмкүнчүлүгүбүз жетет. Ошондуктан мындан кийин түз эфирлердин баардыгында мен ушундай деп ойлоп атам, өзүм эле чыгып, коногу жок деле коногу бардан кызыктуураак сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Анткени бизде саясий кырдаал аябай кызык. Азыр биз муну ачып иштетип аткан Игилик академиясы деген ишкана да аябай буркан шаркан түшүп иштеп аткан учур. Алхамдулилла, азыр жумасына 10 чакты бала, сүр 10-12ден адам бир жумада 7 күндүк аябай күчтүү программада сүрдү жеңүү программасына тренинг өтөт. Күндө араб тилин оңой үйрөнүү боюнча тренингтер бар. Жашы өтүп калгандар үчүн ошо компьютердик сабатсыздыкты жоюу. Мисалы үчүн чоң проблема 40тан кийинкилер компьютерден артта калгандарыбыз бар. Бардыгы эле компьютерди үйрөнүп кеткен эмеспиз. Компьютер бул акыркы 10 жылдын продукциясы болду да. Мисалы үчүн мен өзүм деле компьютерди ушу үйдө балдарыман муну жазып берчи, муну кылып берчи деп атып тажаганыман өзүм үйрөнүп анан тындым да. Азыр эми Кудайга шүгүр, кээ бир жаштардан көбүрөөк билет окшойбуз. Программаларды кээде биз оңдоп коебуз, үйрөтүп коебуз. Бардыгы эле мындай боло берген жок, чындап айтканда. Ошондуктан биз атай курак өткөндөр үчүн жөнөкөй жалпак тилде жок дегенде
ошо бир нерсени жазып интернетке киргизип алууну үйрөтүү боюнча тренингтерибиз бар, ал да өтүп атат. Андан тышкары биз 2-3 семинардын контентин өткөрдүк өткөндө. Билсеңиздер керек, эрди катын маселеси деп атай чыгардык эле тилекке каршы. Балким бул контентти кийинирээк жандандырабыз. Биздин изилдешибизге караганда үй бүлөдө аябай чоң проблемалар бар эле, бирок бардык эле азыр бул нерсеге сүңгүп кире бербеди. Аргасынан бул контентти кийинкиге калтырууга туура келди. Азыр жаңы контент сунуш кылып атабыз. Буюрса мына биринчи ошо базар күнү биринчиси чыгат, Кудай буйрса, жекшемби күнү. Бизнес нөлдөн, кантип нөлдөн бизнес баштасак деген ошо семинар өтөт. Башында семинар бул 1 ай бою ошо тааныштыруу иретинде. Бул эмне болгон тренингтер, мындан эмнени алабыз жана жөн гана тааныштыруу эмес, балким ушул 6 сааттык семинардын өзүндө да өтө эффективдүү практикалык формулалар берилет. Кантип бизнеске кирсе болот? Бизнес деген эмне? Бизнестин өзүнүн талаптары кандай, мыйзам ченемдүүлүктөрү кандай, түркүктөрү кандай? Бүгүн бизнес, ишкерлик, инвестиция булар айлыкчылыктан кандай айырмасы бар? Психоэмоционалдык мынардан караганда айлыкчылыктын кесепети жана жетишкендиктери кандай? Ишкерликтин тобокелдиктери кандай? Андан бизнеске масштаб которгондо кандай? Мына ушунун бардыгын биз акыркы 2-3 жылда өзүбүздүн ушу жон терибизден өткөргөнбүз. Бүгүнкү күндө мисалы үчүн мен өзүм Кудайга шүгүр, Аллах насип эткен экен, бир 2-3 бизнес, бир 5ке жакын бизнес стартап баштаганбыз. Ошонун алгачкылары ошол мен эртең семинарда айтып бере турган формула менен алгачкы өзүрүн берип, Кудайга шүгүр, азыр көптөр кирешеге кире баштады. Мына Ийгилик академиясы деген долбоордун өзү да бизнес долбоор. Ошондуктан бүгүн биз бизнес маселесинде бизди кыйнаган 2-3 стереотип бар да. Мен ошол жөнүндө бир кененирээк айткым келет. Биринчиси, бизнес кылбайсың десе көпчүлүк ойлойт, бизнеске чоң акча керек деп ойлойт. Балким бизнеске чоң акча керектир, бирок башында бизнес үчүн эң биринчи зарыл болгон нерсе бул чечим. Мен бизнес кыламбы? Тобокелге барамынбы же айлыкты күтүп отура береминби? Айлык мени канчалык деңгээлде камсыз кылат? Айлык мени канчалык деңгээлде эркиндигим бар айлык менен, канчалык деңгээлде мен айлык менен өсө алам жана балдарым үй бүлөм өсөт. Жана канчалык деңгээлде айлык мени талкалайт, кыйратат, көп нерседен кур коёт. Бул биринчиси. Экинчиси, эгерде мен ишкерликке бара турган болсом, эмнелерди алам, эмнеден тобокел кылам? Эмнелер мага пайда, эмнелер зыян? Мына ушуларды биз семинарда карайбыз жана мындай акыл зиректик менен караган адам чечим кабыл алат. Мен ойлойм, бүгүн ишкерлик менен Кыргызстанда алектенүү өтө оңой. Ишенип койгула. Жана бизде бизнес чөйрөгө маани берилбейт, бизнес чөйрө мамлекет тарабынан жакшы камсыз кылынган жок деген сөздөр бар го. Мен билбейм, булар кайсыл бизнести айтып атат. Бирок бизнестин баштапкы учуру ишкерлик менен алектенген адамдарга өтө сонун шарттар бар. Өтө оңой шарттар бар. Салык маселеси 8 миллион сомго чейин 8 миллион сом киреше табыш деген сөз, мисалы үчүн бул жок дегенде бир канча миллион сом акча айланыш керек да. Ушу 8 миллион сом кирешеге чейин сен болгону 2000 сомго чейин салык төлесең болот. Бул аябай көзгө көрүнбөгөн микро салык. Текшерүү маселеси да аябай жолго коюлган. Эгерде сеники тамак аш коопсуздугу же болбосо дагы башка коопсуздук маселесинен бүт уруксат берүү документтери жайында болсо эч ким деле текшерип жүдөтпөйт. Мыйзамдар ушуга келген. Мына ушундай бүгүнкү күндө бизнес кылайын десең коррупция жол бербейт. Бизде мыйзамдар бар, бизде салык деген деп айткан сөздөрдүн бардыгы негизсиз бүгүнкү күндө. Мен өзүм жон терим менен айтып аткан сөз. Балким чоң бизнесте кандайдыр бир дагы инвестициялык бизнестерде кандайдыр бир кополдуктар, кандайдыр бир эмелер бардыр. Бирок ишкердикте толук мүмкүнчүлүк бар. Мен ошол учурда айтам, экономиканын ушундай бир көп ушу львиная доля деп коет, өтө чоң үлүшүн ишкердик түзөт өзү. Көп мамлекеттерде мамлекеттин бакубаттуулугу, экономикасынын күчү ишкердикке коюлган. Күчтүү экономика деген эмне? Акчанын көптүгү эмес, кризиске туруштук бере ала турган жөндөм.
жеке ишкердик мына ушул кризисте өтө мобилдүү келет экен дагы, ар кандай кризистен өтүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Тилекке каршы ишкердик десе бизде чылнок, жосом алды саттыны, чайкоочулукту ойлогондор бар, жок. Чыныгы бизнес жолуна коюлган ишкердик такыр башка. Демек, бизден талап кылынган нерсе, мен ушу ишкердикти кыламбы, кылбаймбы? Канчалык деңгээлде мен ушуга зарылмага канчалык деңгээлде муктажмын, канчалык деңгээлде мен ушул нерсени түшүнө алам. Мына ушул чечим. Акча маселеси андан кийин. Мына ушул семинарда Кудай буйрса биз ушул ишкердик маселесинин бүгүнкү биздин өзүбүздөн көз каранды болгон тараптарын карайбыз. Биринчи кезекте мисалы үчүн бул бизнес багыттама. Бүгүн кайсы багытта бизнес кылсак болот? Экинчи бир стереотип ой бар. Бүгүн Кыргызстанда бүт бизнес нишалары ээленип бүткөн, кайсы бизнести алба бардыгы ээленген, мен эмнени бизнес кылмак элем. Бул дагы албетте бизнес талаасына чыгып көрбөгөн адамдын ою болсо керек. Биз деле илгери ушундай ойлочубуз. Тагыраак айтканда өмүрү деңизди көрбөгөн адам, деңизде кемелер аябай көп, мен кайсы жагына сүзмө келем дегендей сөз да. Деңизде билбейм, кеме эч качан көп болбойт да. Абада да самолет эч качан көп болбойт. То есть бардыгына мүмкүнчүлүк берилет. Ошондой эле бизнесте да бүт бардык чөйрөлөр ээленип калбайт болгондор. Эгер бүт бардык чөйрө ээленип калса, Америкада ээленип калса керек эле, Европада ээленип калса керек эле, анткени аякта күндөн күнгө мына ошо Кыргызстандан барып да кандайдыр бир чөйрөдө өзүнүн ордун таап, чоң керешчилерди таап баштаган балдар бар да. Демек, эч качан бизнес багыт түгөнбөйт. Болгону биз ал багыт жөнүндө ойлонбошубуз мүмкүн. Биз ушул семинарда Кыргызстанда кайсы бизнес багыттарды иштесе болот? 500ден ашык багытты таптык бүгүнкү күндө. Алардын бардыгын атаганга убакыт таппасак да, негизги формуласын карайбыз. Бизнес багытты каяктан тапса болот? Каякта бизди бизнес багыттар күтүп турат? Ушу өзүбүздүн эле үй бүлөбүздөн, тууган уруктан, жора жолдоштордун, кошуналардан, өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөрүбүздөн, алган билимибизден, базалык билимибизден, колубуздан келген шык, өнөрлөрүбүздүн негизинде эле кандай бизнестерди чыгарсак болот? Аябай таң каласыздар. Биз ушу тренингтерде кайсы окууну окугансың? Мына окууду окугам. Кесибиң кайсы? Мына ушу кесибиңден эмне кылсаң болот деп бир адамдын өзү үч уктап түшүнө кирбеген ушу бир кесиби бар, ошол кесибинен жоктон эле 3-4 бизнес багыт тапкан учурларыбыз болгон. То есть биз буга сүңгүп отурган жокпуз. Ушул семинарда отурабыз иншаллах. Экинчиси, ушул бизнес багыттарды сыноо. Кантип сынасак болот? Болду. Мен бүгүндөн баштап мындай бизнести баштайм, мындай иш кылам деп эле ошол бойдон өмүр бою ошол бизнес менен кетүү менимче бул сейрек болсо керек. Миллиондон бир жолу кат да. Биринчи эле кылган бизнес менен каруу менимче өтө оор болсо керек. Албетте, бул чоң ушундай мейкиндик мухит болгондуктан ар кандай бизнестерди басып өтүүгө туура келет. Мектеп канча класстан турат? Ошондой жок дегенде мектептин өзүндө 11 класс бар да. Ошондой эле бизнесте да өзүнө жараша бир деңгээлдер, өзүнө жараша даражалар бар да. Ошолордун ар бири каталар менен, ар бири кепилдик, тобокелдер менен ушу тургузулат. Ошондой эле мен ойлойм, ишкердик жок эле деген бир 10 чакты бизнес багытты, нишаны сыноодон өткөрүшкө туура келет. Жана бул сыноонун да өзүнүн системасы болуш керек да. Кантип сынайбыз аны биз? Кантип канча мөөнөттө эмне критерийлердин негизинде сынайбыз? Ушул багытта бизнес кылсам болот экен, болбойт экен деп. Эмненин негизинде? Мага жакты жакпады, же бирөөсүн билердин кеңеши кыла бер же кыла бербедиби? Же бунун өзүнүн критерийлери барбы? Эмненин негизинде буну улап кетсем болот экен, жок, бунун келечеги азыр жок экен деп кантип сыноодон өткөрөбүз? Бул да өзүнчө аябай кызык. Өзүнчө аябай кызык. Ошо семинарда муну да формулаларын карайбыз. Андан соң Кудай насип этсе, кийинкиси биз мына ушул бизнес жүргүзүүдөгү негизги дагы бир ушу бизнестин өзүнүн системасын карайбыз буюрса. Бизнес кандай түркүктөрдүн үстүндө турат? Бизнес деген табият эмнеден турат өзү? Мына ушуну да карайбыз. Тагыраак айтканда, бизнести мындай бир имарат катары карай турган болсок, имаратты куруудан мурда долбоорлоо бар. Мисалы үчүн эң башында айтайлы, каерге салам ушул имаратты? Бул ушу кайсы багытты тандайм? Экинчиси, бул кандай болушу керек? Үчүнчүсү, ошол долбоордун үчүнчүсү, реалдуу ишке киргенде
Ал долбоор биринчи траншеядан да. Фундаменттин ордун, пайдалуу ордун казуудан башталат. Бизнестин траншеясы, пайдалуу тура турган нерсе эмне? Бул 4 нерсе. Ошол бизнестин багыты, аны сыноо, андан кийин ушу мени ишке сала турган бир план да керек да. Бир муну кылсам, демек кыла алат экенмин. Муну кыла албасам, демек кыла албайт экенмин. Анда башкача өтөйүн, башкача иштейин деп бир пландар бар. Анан ушу кыла турган иштин өзүнүн да декомпозициясы бар. Мунунча сомду, мунунча айда иштеп табуу үчүн мындай иштерди кылышым керек. Мунунча кардарга сатышым керек, анча кардар табыш үчүн мынча контакт алышым керек, мынча контакт үчүн мынча байланыш, мынча реклама, мынча жарыя беришим керек деп кылына турган иштин өзүнүн декомпозициясы. Андан соң бизнестин пайдалуу башталды да. Мен киммин? Мага адамдар ишениши керек. Адамдар мага ишениш үчүн мен киммин? Менин кандай ушул бизнеске байланышым бар? Менин репутациям кандай? Менин дүнүйө таанымым кандай? Экинчиси, мен сунуш кылган бизнес же болсо өндүрүм же кызмат бул эмнеден турат? Бунун этикеткасы кандай? Бул өзүн эмнени камтыйт? Жана кандай баалуулугу бар мунун? Адамдар эмнеси үчүн муну алыш керек? Үчүнчүсү, кардарды каяктан табабыз? Кардар ким? Бизге келип аткан кардар ким? Аялдарбы, эркектерби, жашы, курагы канчалар? Менин мунугу баалуулугум, мунугу товарым кимдерге багытталган? Мына ошол кардарды да табыш керек. Тилекке каршы бүгүн традиция мындай улут кандай десек, мындай бир адаттагы ишкердикте Россиядан тактай алып келди, базарга түшүрүп койду, отурат. Үй кургандар, клиенттер өздөрү келип, тактайды алып кетет. Соодагер отурат, күнгө какталып, бир сезондо мынча бир куб алып келдик, быйыл жакшы өттү, былтыр жаман өткөн, быйыл үй куруучулар келип атат, келбей атат. Мына ошону биз ойлойбуз. Азыркы формулада тактайды али Россиядан алып келбей туруп сатса болот. Мен мына числоду алып келем, кимге? Мунуга сага канча куб, сага канча куб, сага канча куб. Мунун иштегендер барбы жокпу билбейм, бирок иштесе аябай сону. Мисалы үчүн кышын деле жазда кийим үй курам дегендер бар, аларды кышын деле таап, тактайды ошол жактан конкреттүү түрдө канча тактай келет, канчага сатылат, канча киреше түшөт. Ушундан бери караса болот да. Менин баалуулугум алдын ала кардарыма жетиш керек. Жана сунуш кардарга мен канча сунуш кылам ушул нерсе, мынагу мен товарым баалуулугу жазылган, бүт баары түшүнүктүү, мындан кардар кандай баалуулук алат, жана менден алса кандай ага пайда бар. Мындан алса мындай пайда көрөт экен, мындан алса мындай пайда көрөт экен. Менден алса кандай пайда көрөт? Андан ары кийинкиси башкаруу, бизнестин башкаруу системасы, каржы, финансы маселеси, бренд, упаковка, оромол, кардарлардын агымы каяктан келет? Ал кардарлар, мына ушунун бардыгы бизнестин ушу бир системасы. Ошону биз ушу 6 сааттык Кудай буйрса семинарда сүйлөшүп өткөнгө үлгүрөбүз деп ойлойм. Ар биринин өтө кызык табияты бар. Анда буга дагы бизде мындай бир нерсе бар да, актуалдуулук. Эмне үчүн бул семинар чыгып атат? Анткени караңыздар. Биз бардыгыбыз айтабыз, Кыргызстан 5-тин төрүндө болгон жер. Бул бир. То есть бизде менен алектенүүгө толук мүмкүнчүлүк бар. Экинчиси, биз стратегиялык 9 жолдун тоомундабыз. Логистика бизге келген эмес, Кытайдан башка, Россиядан башка, жана жакынкы ошо кошуналардан башка бизге соодага мүмкүнчүлүк жок деген бул да миф, жалган. Мен мындан бир канча убакыт мурда, тагыраак айтканда былтыр, Астанада ошо ASEAN деген биримдик бар. 11 Азия мамлекети кирет ASEANга. Бул Филиппин, Индонезия, Камбоджа, Вьетнам, койчу бардыгы болуп ушу бир 600 миллион калкы бар. Ушу мамлекеттердин, өлкөлөрдүн биримдиги ASEAN деп аталат. Ошонун биздеги ошо Казакстандагы өкүлү Али Шер деген адам менен таанышып сүйлөшүп калдык. Ошол айтат: "Силер такыр эле дейт, рынокты Россияны карап туруп алдыңар" дейт. Бардык нерсе силерге ошо ырыскы берүүчүңөр Россия дейт да. Жумушчу күчүңөрдү Россияга ыргытасыңар, алардан күтөсүңөр, баары жокту Россия силерге жок деп койсо мууну бөлүп аласыңар дейт. Ушинтип айтып атат. Анан мен айттым, башка ким бар бизде дагы? Силер дейт, биз жака
таш ыргытсаңар дейт, ташыңар түшкөнгө чейин жеп кое турган эл бар дейт. Россия 145 миллион болсо дейт, бизде 600 миллион эл бар дейт. Эмнеге биз жака чыкпайсыңар дейт. А бизде силерге чыга турган эмне бар десем, бардык нерсеңер бизге кетет дейт. Топурагыңарды да алсак болот дейт. Караңыздар, топурагыңарды да алсак болот дейт. Сууңарды да алсак болот. Мен абаңарды дагы баклажка толтуруп келсеңер бизгилер алса керек дейт. Эми тамашалабай дейт. Силерге кантип жеткиребиз? Логистикабыз аябай силерге тетирек го десем, андай эмес дейт. Кытай дүйнөнүн бардыгына жеткирип атат дейт. Кытай силерге кошуна дейт. Жөнөкөй эле түшүндүрүп койду. Экинчиси, биз мына Астанага чейин келип атабыз дейт. Демек, Алматадан Астанага келип атабыз. Алматага чейин жеткире алса силердин ишкерлериңер, андан ары бизге жетти деген сөз бул дейт. Мен бир эле мисалды айтып атам. Ушул жылдары мен көптөгөн ушундай байланыштарда болуп, көп нерседе көз ачылды. Биз ушинтип өзүбүзчө бир консерва банкасынын ичинде жашап калыптырбыз да. Биздин ой жүгүртүүбүздүн бардыгы же Россия, же жогорку кеңеш болду. Кыргызстан бул же Россия, же жогорку кеңеш. Эки эле маселебиз бар да. Андан башка маселе жок. Кытай бир аз маселе болуп баштады. Жогорку кеңеш ушу Кыргызстандан чыга албайбыз ойлонгондо да. Кыргызстан, мен мисалы үчүн кээде интервью алганда да чакырам да адамдарды бир сөзгө чакырып, чет мамлекет жөнүндө ойлоно албай калыптырбыз. Мындан бир канча убакыт мурда мен ушу бир эл аралык баяндама катары бир долбоор ачтык эле, ишенесиңер, бир 4 көрсөтүүдөн кийин жабышка туура келди. Эмнеге? Мен чакырган коноктордун бардыгы Кыргызстандан чыга албай койду. Келгиле бүгүн мынау жөнүндө сүйлөшөлү, эл аралык мамиледе мынау жак менен болгон векторлук саясий маселелерди сүйлөшөлү десең эле, бир-эки сөздөн кийин кайра келтирип Кыргызстанга тыгылып калат, ушу ойдон бүттү. Кыргызстанга тыгылар менен жогорку кеңешке кирет. Мына депутаттар мынтип атпайбы, мындай болуп атпайбы, бүттү. Эгерде биз бизнес ой жүгүртүүгө турган болсок, сөзсүз бул эл аралык деңгээлдеги интеграция, эл аралык деңгээлдеги мамилелер. Элестетиңиздер, азыр мен үчүн өтө элестете албашыңыз мүмкүн. Азыр мени көрүп отуруп, мен кайда ASEAN, мен кайдагы Камбоджада деп. Ишенесиңер, мен 2-3 нерсени айтып берейин силерге. Былтыр кышында, ошол Бишкекте мен одара койду бир маселе. Instagram деген бар го бизде социалдык желе, платформа. Instagramга кирсең, адатта жанагындай боёнгон, шляпаларды кийген, ооздорун боеп, мини юбканы кийип, кыздар ушинтип селфи кылып, өздөрүн эле көрсөтүп, сүйүү да, жүрөк. Ушул нерселерди көрө турган бир платформа деп эсептечүмүн мен. Ушул Instagramда, Кыргызстанда, Бишкекте орус кемпирлер былтыры кышында көмүр сатып байыптыр. Ошону мен өзүм бир орус кемпирдин күйөө баласынан уктум. Теща зарабатывает всю зиму, дейт. На Инстаграме, на углях, дейт. Элестетиңиздер. Кыргыздын жанагындай таноолорунан буусу чыгып турган жигиттер турат, көмүрүн жүктөп алган, КамАЗ кайка сатарын билбейт. Биякта керектөөчүлөр бар, кайсы көмүрдү аларын билбейт, үйүндө акчасы бар, бирок көмүр алганга убактысы жок, мүмкүнчүлүгү жок. Экөө бирин-бири таба албайт, орус кемпир Инстаграмдан кардарды тапкан, жана бул жигитке айтып атат, бияка апарып берсең, мынча сом сага берет, деп ортодон өзүнүн акчасын алып калып атат, караңыздар. Эң жөнөкөй, мунугу менин башымды оодарып салды. Экинчи учур, мен бир эжеке менен бир сүйлөшүп калууга туура келди. Ошол эжеке мындан бир канча убакыт мурда, ушу биз студент кезибизде бизге сабак берчү, өзү лаборант болчу. Азыр 4 мамлекетте вид на жительствосы бар. Өзүнүн менчик учагы бар, өзүнүн аралы бар. Тынч океанда өзүнүн бир аралы бар, сатып алган менчик. Ошол лаборантка эжеке. Анын бизнес тагдыры аябай таасирлүү. Маселе эмнеде? Мен айтайын дегеним, азыр балким мени көрүп отуруп өзүңүздү элестетишиңиз кыйын болсо керек. Мен кантип, мисалы үчүн Камбоджада бир партнерым менен иштеп, аяка кантип мен бир бизнесмен болуп барам. Же болсом Кампучияда, же Вьетнамда, же Индонезияда, же Малайзияда бир офисим болот деп элестетишиңиз балким кыйындыр. Бирок билиңиз, бул реалдуу нерсе. Мен өзүм бир канча жыл мурда айтчумун, менден кандай бизнесмен чыксын, мен журналистмин койчу. Мен тез эсепте десе, айлыгымды эсептеп адашып кеткен адаммын деп. Бул жерди өзгөрттүк, бүгүн Кудайга шүгүр бизнес эмес, бизнес жөнүндө сабак берүүгө жетишип атабыз. Эмне гана адамдын колунан келбейт. Башка маселе, буга кимдир бирөө ишенет, ишенбейт, бирок ишенбей отуруп,
тандап отырып, кедейлікте қарып кетсе бола береді. Ишенбей, тандап отырып, кедей болып жашап өтіп кетсе бола береді. Шипыр туалет менен жашаса бола береді. Өзі сенекке кирип кеткен. Бирок ошол учурда кое туруп, мунуну эгерде агай кылса, мен деле кыла алам. Бир орус кемпир көмүр сатып байыса, мен алтын сатышым мүмкүн деп өзүн сындырса болот. Эмнеден башташ керек? Десе мен айтам, биздин семинарга келиңиздер. Биздин семинар өзү чындап айтканда кыргыз тарыхындагы алгачкы кыргыздар өздөрү кыргыз шартына ылайыкташтырып чыгарган тренингтердин бири. Мен кыргызмын, жана кыргыздын менталитетин билем. Кыргыз кантип ойлонот мен билем. Жана биз буга чейин акчабызды аябай аяктан, бияктан үйрөнгөн, окуган тренингтерибиздин бардыгын ушу кыргыз менталитетине ылайыкташтырдык. Эң күчтүү тренингтерге катыштык. Алардын үйрөткөндөрүн өзүбүз жашообузда керектүүсүн, киргиздик кебирлерин, оңдодук кебирлерин бурдук. Жана ошол жыйынтыктар өзү башында эле ниетибиз ушу болчу, элибизге үйрөтөлү деп. Ошонун жыйынтыгында мына ушундай бир 20, калп айтпасам ушу 20-25 тематикадан турган аябай чоң тренинг чыкты. Жана ошол тренингдин башында семинар 4-6 сааттык семинар чыкты. Семинардын контентин 2-3 айдан бери иштеп, мына бүгүн аягына чыктык. Жана мен алгачкы ушундай бир эң сонун үзүмдөрүн бүгүн өзүбүздүн коллективде балдарга коюп бердик. Мисалы үчүн мен азыр сиздерге бир жарыяны мурда күн эле мен бир таанышым бар, мурда муфтиятта иштеген. Кийин экөөбүз кээ бир иштерде чогуу иштешип калдык, шербетте иштешип калдык, халалда иштеп калдык, халал сертификат борборунда. Азыр келинчеги балдар бакчасын ачып атат. Караңыздар. Келинчеги балдар бакчасын ачып атат. Мен суранам, эгер бизди көрүп аткан болсо, балдар бакчасынын атын жазып койду, мен ошол жерден жарыялайт элем. Кече бага ушундай бир проспекттин буклетин алып келген экен. Аябай кызык. Мен бүгүн силерге айтып берем деп, буклет үйдө калып калыптыр. Ошондуктан мен суранам, эгер бизди көрүп аткан болсо, бизге жөнөтүп койсо, мен азыр жарыялап берем. Мындай караганда балдар бакчасы көп, бирок бул жигиттин ачып аткан балдар бакчасында да өзгөчөлүктөрү көп. Именно биздин шартка ылайыкташтырылган. Караңыздар. Жөн эле жүргөн молдоке бүгүнкү күндө балдар бакчасын ачып атат. Эмнеге болбосун? Мен айтам, эми биздин колубуздан келбейт деп жалган. Колуңан келет, болгону сен мындай айтканда комфорт зонасына кирип кеткен, сенекке кирип кеткен. Жашоосу ошо тиричилиги батып калган да. Ошондуктан өзүмдү өзгөртөм деген адам отургучтан туруш керек, төшөктөн туруш керек, жана өзүн өзгөртүш керек. Өзгөртүүгө алгачкы кадамды ташташ керек. Мен ошол алгачкы кадам ошо биздин жекшемби күнү боло турган семинар деп эсептейм. Азыр семинарга билеттерди өтө чектелип калды. Канча билет калды? 20га жетип жетпеген билет калды дейт. Бул деген сөз, биз атайын семинарларды 100дөн ашырбайбыз. Адамдарга 100дөн ашпаган адам болуп өтөбүз. Анткени бул шоу эмес, бул концерт эмес, көп адамдарга өтө турган. Бул аябай ныкталган тартипте адамдарды ушу бизге келгенден кийин ала турган маалыматтуу мүмкүнчүлүк болушунча алып кетишин каалайбыз. Ошол жерде калемдерине чейин, дептерлерине чейин берип, баш көтөрбөйт, ишенесиз, баш көтөрбөй 4 саат, 5 саат жазып отургандар болот. Чарчаганын да билбей калат. Эмнеге маалымат аябай ушундай ныкталган жана өтө баалуу маалыматтар берилет, практикалык билим берилет. Практикалык дегени ошол билимди ошол жерден чыгып туруп иштетсе боло турган билим. Мындай теориялык билим эмес. Мындай кылыш керек экен да, мындай болсо болот экен. Жок. Азыр мындай кыласың, мынагы нерсени аласың деген практикалык билимден турган семинар. Ошондуктан мен ойлойм, атай чыгып атканыбыз дагы көпчүлүккө жетсе, мынагы биздин түз эфирди да мындан кийин көргөндөр болсо, наркы жумаларга дагы бизден билеттерди брондоп келип алып кетсе болот. 100 эле адам жумасына. Ошондуктан биз ойлоп атабыз, муну биз ашып барса 1 ай жүргүзөбүз. Бул семинардан тренингке адамдарды алалы деп атабыз. Адамдар тренингке андан ары өтсүн жана тренингден ошол адамдар менен сүйлөшөлү. Демек,
Суроолорго да көңүл берели. Интернетиңиз алсыз окшойт, катып атат дейт. Ким билет? Азыр деги эле баардыгы интернетте, биздики да ошондой болсо керек. Оштон толугу менен конференцияңызды YouTube'га чыгарсаңыз, сизден пайда алсак. Чынын айтсак, азыр биз үлгүрбөй атабыз. Ошо күндө эле бизде тренингдер бар. Ушулардын баардыгын тартып, аны монтаждап, ошентип интернетке салганга биз үлгүрбөй атабыз. Бул кызганганыбыздан же башка маселеден эмес. Балким кийинчерээк Кудай буйрса дагы адистерди аларбыз. Дагы балдар келет. Атайып өзүнчө адистер медиа группа үстүндө иштейт деген үмүтүбүз бар. Азыр колубуз жеткен ушул. Ошондуктан ошого карабай дагы да силерге түз эфирге чыгып, дагы да колдон келишинче Facebook'тан, Instagram'дан маалымат берген үлгүрүп атканыбызга биз аябай кубанабыз. Ошондуктан биз менен ошо чогуу дайым биз менен маалымдар болуп турам дегендер өтүнүч. Биздин социалдык желелерди өчүрбөңүздөр дайым. Дайым күйүп турса, ошо жанагы уведомление деп коет, YouTube'дан эмне чыкты, Facebook'тан эмне чыкты, Instagram'дан эмне чыкты, WhatsApp'тан эмне келди. Ошонун баардыгы биз жөн эле жанагындай ойноп селфи салбайбыз. Бүт баардык олуттуу маалыматтар салынат. Ошондуктан мына жакында буйрса, атай блогерлер үчүн да долбоор даярдап атабыз, күзгө жакындап калса. Ошо интернеттен жөн гана бизнес кылып калбастан коомдук пикирди да өзгөртсө болот. Өткөндө да биз учкай сөз кылдык эле. Ошо коомдук пикир талаасында иштей турган, ушуга мындай бир кызыккан жаштарды да өзүнчө бир тренингке чакыралы деп атабыз. Андан ары жана туура тамактануу боюнча да тренинг баштадык эле. Азыр биз буга да тренерлерди издеп атабыз, тарбиялап аткандарыбыз бар. Эгерде ушул тренерлерди таап калсак, мен ойлойм, туура тамактануу боюнча да тренингдер аябай актуалдуу, элде талап бар. Бул дагы алдыга кетет деп ишенебиз. Бу жерде бир Павел Павлов деген жазыптыр, кичине бизнес баштасаң эле чорныйлар келип доля сурап коркутушса кандай кылабыз? Койчу башым аман болсун деп акыры баштаган бизнесиңден баш тартканга туура келет экен дейт. Мен мунугу Павел Павлов деген адамдын мен өздөгү эле фейктерге аябай мамилем начар да. Олуттуу маселе кээде көтөрөт, бирок атын карап туруп эле жооп беришиңди да билбейсиң, жооп бербешиңди да билбейсиң. Мен кечиресиңер, өз чындыгында атыңар ким, атаңардын аты Павелбы мен билбейм. Бирок мынау сөзүңөр өзү туура эмес да. Эмнесинен туура эмес? Эгерде кимдир бирөө бир иш баштап, анан чорныйлар келип аны кыйнап, анан жаап коюп, анан ошол адам айтып атса, мен балким ошол адамдын сөзүн угам. Балким. Бирок бирөөдөн угуп алып эле, же бир кинодон көрүп алып, мен да ушундай болом да деп жата берген, бул чынында Павел Павлов. Жанагы бизде ушунчалык көп маалыматтар бар. Билесиңер, тырмышуу боюнча, умтулуу боюнча. Аллах субханаху ва таала сиздин атыңыз, атаңыздын аты ага карабайт да бул маселеде. Куранда ушундай бир аят бар. Адамдар умтулганын гана алышат дейт. Умтулганын гана алышат. Мисалы үчүн дыйкан, 10 баласы бар дыйкан, талаага чыкты жазында, будай септи. Жазында будай септи. Анан күздө келди. Талааны карап туруп айтып атат, мен 10 балам бар, тала. Муногу сенден чыккан будай мен 10 балама жетпейт. Десе тала эмне уялабы? Байкуш, мен сенин 10 балаңды эске албай калган турбаймын бе? Деп тала уялабы? Десе уялбайт. Тала айтат, мага бар бир 100 балаң барбы, 1 балаң барбы? Кандай иштеген болсоң ошону аласың дейт. Аллах субханаху ва таала Куранда ушуну айтып атат. Адамдар умтулганын гана алат. То есть Аллах таала ушундай мыйзамды койгон. Эгерде умтулуусу начар болсо, ага чорный келеби, белый келеби, вертолет келеби, самолет келеби, инопланетянин келеби, бул шылтоо болсо керек. Эгер ал умтулган адам болсо, чорный менен да иштейт, белый менен да иштейт, вертолет менен да иштейт, инопланетян менен да иштейт. Мен ушундай деп түшүнөм да. Ошондуктан адамдардын
жеткени бул алардын өзүнүн арзуусу эмес. Алардын даражасы эмес. Ата теги эмес. Алардын умтулганы. Тилекке каршы акыркы кезде биз ушундай бир чоң мүчөлүштүктөбүз. Биз умтулбай калдык эч нерсеге. Эч нерсеге тырмышпай калдык. Деминбей калдык да. Бардык нерсе, билесиңер, кыргыздарда бир эле сөз бар. Болбойт. Түштүктө бобойт деп коет. Өздөрү да күлөт. Эмнени айтпа, бобойт. Мен айылга барганда, мен да ушу инилеримди көрүп, айылда мүмкүнчүлүктөрдү көрүп туруп, мындай кылбайсыңарбы? Болбойт да. Мындай кылбайсыңбы? Болбойт. Мындай кылбайсыңбы? Болбойт. Неге болбойт? Мынау нерсени, мындай кылды эле анан болбой калды. Мынау мындай кылды эле анан ал болбой калды. Бүттү. Мына ушундай кедейликте жашай берет. Бардык нерсе болбойт. Проблема ушунда. Болот деп кылып көрө, жок дегенде кылып көрөйүнчү деп да ойлобойт. Болбойт. Бүгүнкү күндө биздин проблемабыз ушунда. Калкты, жаштарды өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып, канткенде болдурабыз. Антпесе, бобойт дегендер ошо бобойт бойдон жатып калбайт экен, Россияга кетип калат экен. Ошо жака барып кар күрөйт. Анан барып алып айтат: "Бизде завод жок, фабрика жок, өлүп кетелиби?" Сен өзү завод, фабриканы сага бирөө куруп бериш керек беле? Сен курбайсыңбы? Сен ушул иштерди кылбайсыңбы? Сен деле эркексиң. Эмнеге кура албайт? Чечкиндүүлүк болгон эмес, тырмышы болгон эмес. Бардыгын бирөө жасап бериш керек. Мына ошондуктан мен ойлойм, ушундай бизнес тренингдер бизди ойготушу керек. Мына ушун ойгонууда мен ушинтип жашай береминби? Жашоо бир жол берилет экен. Эмне үчүн мен да берүүчү болбоймун? Эмне үчүн мен да бирөөлөргө спонсорлук кылбайм? Эмне үчүн мен да мечит салбайм? Эмне үчүн мен мектеп салбайм? Эмне үчүн мен вертолет алып минбейм, учпайм? Эмне үчүн мен самолет менен учпайм? Эмне үчүн мен Европада свалка кыргызып берген машинени минем? Эмнеге мен башка бир жерге келип анын атылдыгын алып, алардын карын күрөйм деп адам өзү ойлонушу керек. Бизде сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Жана мен ойлойм, биз эгерде ойгоно алсак, тырмышыбызды кое алсак, умтулуубузду күчкө киргизе алсак, эркибизди башкара алсак, көз ачып жумганча өнүгө турган элбиз. Сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Элибиздин менталитети да аябай күчтүү менталитет, биздин өзгөчөлүгүбүз аябай. Ошо уктатып койгондук үчүн уктап отурабыз. Жана топудай болгон элбиз. Бул деген нерсе өтө мобилдүүбүз. Кризис деп коркуп аткан нерсе, бул аябай чоң мамлекеттер үчүн проблема. Бизге ошон кичинекей мамлекеттерге кризис проблема эмес. Анын үстүнө эгерде биз ишкерликти өнүктүрө турган болсок. Ошондуктан кимдир бирөө бир нерседен башташ керек болчу, биз ушул нерсени баштадык. Жана суранабыз, бизди колдоңуздар, бизге кошулуңуздар, келиңиздер эл журтка мына ушул тренингтерди жеткирели. Бизге үндөңүздөр, биз региондорго да чыккыбыз келет, ушул тренингтер менен, региондор менен иштегибиз келет. Жана региондордо эгерде биздин тренингтерди уюштуруп берүүгө жардам берем деген демилгелүү топтор болсо, биз менен байланышкыла, аларга чыгабыз. Өзгөчө биздин четте жүргөндөрдүн Кыргызстанга мүмкүнчүлүгү болсо келип, тапкан акчаларын Кыргызстанга инвестиция кылса, биз ушуга да кызыктарбыз. Жана эң алдыда дагы бир планыбыз ушу онлайн системасында да окууну жолго коебуз деп турабыз. Аллах насип этсе. Демек, бүгүн биздин эфирибиздин убактысы бир аз ушундай кыскараак. Эки сөз менен айтканда, урматтуу туугандар, жекшемби күнү, ушу келаткан жекшемби күнү Бишкекте биздин семинарга катышыңыздар. Биздин телефондор биз ылдыйна жазабыз. Ийгилик академиясынын дайым жарыяларын көрүп туруңуздар. Биз менен дайым тыгыз байланышта болуңуздар. Иншаллах бардыгыбыз бириксек, көп нерсени али күчүбүз жетет. Кылабыз, алдыга да чыгабыз иншаллах. Анда эмки
жолугушууга чейин Аллах субханаху ва таала ар бирибизге тынчтык берсин, береке берсин. Эркиндикке чыгалы. Эркиндик бул бир гана аянтка чыгып алып кетсин деп кыйкыруу эмес. Эркиндик бул кээде Аллах үчүн ибадат кылууда да сенин артыңдан сайгылап турган кедейликтен эркин болуу. Бул да чоң маселе. Ошондуктан Аллах таала ар бирибиздин тилеген максаттарыбызга товфик берсин. Бүгүн бизди көрө албай калгандарга жеткирип коюңуздар, салам айтыңыздар, жана биздин ушул видеолорду башкаларга таратканга да мүмкүнчүлүк болсо жардам бериңиздер. Анда эмки жумага чейин. Салам алейкум.